Салам. Мен сиздерге дагы бир телефонго жүктөп алып, акча алуучу, акча иштөөчү жумуш боюнча бөлүшөйүн. Буга мен өзүм да биринчи жолу катталып атам, биринчи жолу кирип атам. Азыр чогуу кантип катталууну үйрөнөбүз. Мына могул жерде «Жүктөө» деген эмне турат, ошол кнопканы басабыз. Мына, Google Play Market чыкты. Ушуну басып, биз буну телефонубузга жүктөп алабыз. Мына, жүктөлүп бүттү. Эми буну ачып кирип, чогуу катталайлы. Буга Facebook аркылуу катталат экенбиз. Мына, Фейсбукту басып атам же номер аркылуу деле катталсак болот окшойт. Мен азыр Фейсбукту басайын. Мына, Фейсбук менен кирдим. Сразу мынтип Фейсбуктагы аты, фамилиям жазылып чыкты. Мына, могул жерге сиздерди ким чакырган болсо, мисалы, азыр менин атыман катталып жатсаңыздар, менин кодумду жазасыздар. Сөзсүз код жазуу шарттуу түрдө. Мына, менин атымдан, мен артынан катталып жаткан адамдын паролун жазып атам, кодун. Кодду сөзсүз түрдө жазышыңыздар керек. «Разместить» бастым. Биз бир жерин туура эмес кылдык, азыр карайбыз. Мына, достор, мен башка катталуучунун кодун жаздым, себеби бир адамга көп жолу катталса дагы жараксыз болуп калат экен. Эми мына, «Разместить» дегенди басабыз. Достор, мен мына эми түшүндүм. Бул жерге өзүбүздүн кодубузду жазат экенбиз, личный кодубузду. Биз бирөөнү чакырганда ушул кодду беребиз, ушул кодду жазып катталат. Мына, «Разместить» бассак, ушул жер чыкты. Бул жерге эми биз кимдин атынан катталып жатабыз, ошол адамдын кодун жазабыз. Бул кодду жазуу өтө зарык. Мына, достор, биз буюрса катталып бүттүк. Эми мына, «Начать» ты басабыз. Мына, бул жагын эми дагы көрөбүз. Мен кирип карап, дагы видео тартышканга аракет кылам. Түшүнбөгөн суроолоруңуздарды WhatsApp аркылуу жазсаңыздар болот.